Жана жебе. Бир күнү ымыркайын бооруна кысып табияттын кучагында сейилдеп жүргөн жаш эненин көздөрү көккө кадалып, эмнегедир ойлонуп туруп калат. Анан ал акырын тизе бүгүп жерге ылдыйлап асманды карап шыбырайт. О, жараткан! Биз адам балдары акылыбыз жетпеген эң бир байыркы мезгилдерден бери уланып келатабыз. Колумдагы чүрпөмдү карап ойлоном. Суроолорума жооп издейм. Кудайым, биздин балдарыбыз тууралуу бизге айтып бериңизчи. Маңдайы жылдыздуу жаш эне табияттын жымжырттыгында көзүн жумуп, ымыркайын назик кучактаган боюнча денесин жай термелтет. Ал азыр айлана тегерегин гана эмес, өзүнүн кошок унуттуруп сезимдер дүйнөсүнө баш баккандай. Бир малдага көктөн келген үн угулат. О, адам балдары, силердин балдарыңар, силердики эмес. Ушуну бекем билип алгыла. Алар жарык өмүрдүн талабы менен өз жашоосун жүргүзүүгө келген. Жараткандын буйругу менен жаралган бул жарыктылыктын уулдары жана кыздары. Ымыркайың сен аркылуу бул жарык өмүргө келди. Бирок сенден келген жок. Анын жадын кең ааламга сен жараткан жоксуң. Ооба, сен ага өзүңдүн сүйүүңдү, мээримиңди, камкорлугуңду бере аласың. Бирок эч качан ага аң сезимди бере албайсың. Сен анын дене боюн карап бапестейсиң. Бирок жан дүйнөсүн менчиктей албайсың. Бул ааламда анын жан дүйнөсүнүн өз орду, өз вазыйпасы бар. Сен өзүң наристедей таза болсом деп окшосоң болот. Бирок өзүңдөн кылам деген аракетиң менен аны артка гана тартасың. Суу эч качан артка акпагандай эле өмүр да эч убакта артка жылбайт. Сенден жаралган балдар эртеңки күндү көздөй алдыга умтулган, өз жолдору менен туш тарапка чачыраган жебе деп бил. А сен эне, жаасың. Жеме укмуштай күү менен алыска учуш үчүн жа да ошончолук ийилиш керек. Ийилген жаа эне, алдыга зымырап учкан, күүсү жанбаган жебелерге жараткан кандай кубанса, жебени күүлөнтө алган бекем жаага да жараткан ошончолук кубанат. Улуулуктун кубанычы үчүн ийилген жаа. Эгер ата-энелер өз балдарын кылдаттык менен терең тарбиялай билсе, анда мыйзамдардын да, соттордун да, жазалардын да кереги жок болмок. Иоанн Златоуст, дүйнөлүк руханий кызматчы, аягы.